Бүгүн, 18-апрелде, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен облусунун тургундары менен жолугушту. Иш чара кыргыз тажик чек арасынын делимитациясына байланыштуу болуп, ага облустун баардык райондорунан тургундар чакыртылды. Мен атайын силер менен жолугушуп, сүйлөшүп, чек ара маселесин такталышы боюнча түшүндүрүп берейин деп, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин тапшырмасы менен келип отурам. Президентибиз менен эртең менен сүйлөштүм, эртең менен сүйлөшкөндө президентибиз баарыңыздарга, Баткен жергесиндеги биздин ар бир атуулубузга, көрүшкөн атуулардын баарына менен салам айт деп, саламын жолдоп жиберди силерге. Камчыбек Ташиев кыргыз тажик чек арасынын чечилиш таржымалын, совет доорунан бери кандай жагдайлар орун алганы тууралуу учкай токтолду. Негизги маселе учурда чечимин тапкан чек ара маселеси боюнча болуп, Камчыбек Ташиев кыргыз тажик тараптар кайсыл жер аянттарын кандай шартта алмашууга барганы тууралуу деталдуу маалымат берди. Жергиликтүүлөрдү кызыктырган суроолорго да так жооптор узатылды. Урматтуу эл журт, мен чек ара боюнча сөздү кыскартып эле чек ара боюнча өтөйүн. Чек аранын ар бир тилкесин, такталган жерлерин, чек ара бүткөндүгү боюнча толук маалыматты сиздерге берейин. Кудайга шүгүр, Аллага миң калла шүгүр, что бүгүнкү ушундай чек арабыз бүттү деп силердин алдыңарга келип отчет бергенде мен өзүм ыраазычылык кылып атам, Аллага шүгүрчүлүк келтирип атам. Себеби ушул күнгө жетебизби, жетпейбизби деп өтө көп аракеттерди кылдык эле, Кудайым буйруган экен, мына биздин колубуздан келип, сиздер менен чогуу ушул жүздөгөн жылдар созулуп келген чоң проблеманы чечип, коңшуларыбыз менен тынчтык жолдо жашаганга шарт түзүлдү. Ошондуктан алдыңыздарга келип отурам. Кыргыз тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча жумуштары 2002-жылдын декабрь айында башталган. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын өкмөттүк делегациялары 46 протоколго, топографиялык жумушчу топтор 87 жана укук маселелери боюнча жумушчу топтор 25 протокол кол коюшкан. Ушул жерде айтып коюшум керек, ушул Баткендин тарыхындагы Баткенге ушул борбордон келип иштеген, көп каттаган, көп келген, эң көп каттаган мен болсом керек деп ойлоймун. Ушул Баткенге акыркы 4 жылда мен өзүм эсебин деле билбеймин, бирок Баткенге каттагандай бир дагы регион каттаган жокмун. Эң көп ушу Баткенге келдим. Ошондуктан ушунчалык көптөгөн протоколдорго кол койдук, көптөгөн жолугушууларды өткүздүк. Андан сырткары бул официальный келгендерим, а неофициальный сиздер менен келгенде жолугушкандарыбыз өтө көбөйүп кетти. Ошондуктан мени көпчүлүк эле ойлоп калышты, баткендикпи депчи. Өзүм деле баткендик болгонду уже каалап калдым уже сиздер менен бирге. Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосундагы мамлекеттик чек аранын жалпы узундугу 1008 километрди түзөт, 1008 километр түзөт жалпы узундугу. Анын ичинен 519, 520 километри чек ара сызыгы 2011-жылга чейин такталып, жазылып, өкмөттүк делегациялар тарабынан бекитилген. Ал эми калган 488 километр тилкеси акыркы 3 жылдын ичинде такталды. Белгилеп кетсек, 2011-жылы бекитилген 520 километр чек ара тилкеси жалаң тоолуу аймактарды камтыган. Эл жыш жайгашкан жана чыр чатактар көп катталган аймактардын чек арасы толук такталган эмес эле. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр башталган мезгилден тартып тажик тарап чек араны тактоодо 1924, 1927-жылкы материалдар менен иштөөнү карманып келген. Ал эми кыргыз тарап 1991-жылдын 8-декабрындагы көз карандысыз мамлекеттердин шериктигин түзүү жөнүндө келишимди, 1991-жылдын 21-декабрындагы Алма Ата декларациясын жана КМШ мамлекеттеринин эгемендүүлүктү сактоо, аймактык бүтүндүк жана чек аралардын кол тийбестиги тууралуу Москва декларациясын негиз кылып, кыргыз тажик чек арасын жазууну сунуштаган. Урматтуу баткендик туугандар, мен ушул маселе боюнча бир аз токтолуп кетейин, чтобы тагыраак болуш үчүн жалпак тил менен түшүндүрүп берейин. Биздин коңшуларыбыз тажик тарап 1924, 27-жылкы карта менен иштейбиз деп. Ар дайым ушуну айтып келишти. Биз айтып атабыз, жок, 1991 менен иштейбиз деп атабыз. Эгерде булардын бизге берген сунуштары менен биз макул болгонубузда, 1924-27-жылкы карта менен иштегенибизде, булар бизге 220 000 гектар жерди бересиңер деп талап коюшкан. 220 000 гектар жер, бул почти Лейлек районунун жарымы, Баткен районунун бир үчтөн бир бөлүгү болуп эсептелинет. То есть ушул жерлерди бизге бересиңер, анан биз силер менен чек араны тактайбыз дешкен. Муну талапты коюшкан дагы, ушул талаптын негизинде көптөгөн чыр чатактар дагы ушундан чыккан. А биз айтып атканыбыз, жок, 1991-жылкы бүгүнкү турган чек аранын тегерегинде гана чечебиз. Ушул бүгүнкү турган чек аранын тегерегинде кээ бир жерлерди алышабыз, кээ бир жерлерди беришебиз, анан ошо менен гана такташып бүтөбүз деп биз ушундай талаптарды коюп келдик. Ошондуктан 1991-жылкы биздин койгон шарттар менен алар чечүүгө акыры мажбур болушту жана ошонун тегерегинде биз чечтик маселени. Камчыбек Ташиев эми негизги басымды кыргыз тажик чек арасын демаркациялоо жасаарын айтып, зым тартуу иштери үчүн чек ара кызматынын аймакта өздүк курамы, тийиштүү кызматкерлер, жетекчилер менен кошо күчөтүлгөн режимде иш алып бараарын белгиледи. Зым тартуу иштерин ушул жылдын аягына чейин бүткөрүү тапшырмасын өлкө башчысы Садыр Жапаров Камчыбек Ташиевке милдеттендиргенин айтып, бул тапшырманы аягына чыгаруу үчүн эгер зарылчылык болсо, Баткенге көчүп келип, жумуштун темпин жеке көзөмөлүнө алаарын эскертти. Макул, биз баардык юридикалык документтерди бүтүрдүк. Урматтуу президентибиздин ушу биздин алдыбызга койгон тапшырмасын биз аткардык. Колдор коюлду, договорлор бүттү, ратификациялар бүттү, бири бирине берилди, колубузда документтер бар. Эми эмне кылышыбыз керек? Кийинки этап, урматтуу туугандар, ошол юридикалык аныктаган чек араларга зым тартып чыгышыбыз керек тез аранын ичинде. Ошол үчүн ушул маселени биз өтө мындай негизги маселелердин бири деп эсептейбиз. Президентибиз дагы ушул боюнча тапшырмаларды дагы алдыбызга койду. Президент айтты эле, ушу чек араны бүтсөң, кичине дем аласың депчи. Дем алдырбай эле кайра айдады, барып эми демаркацияны бүтүрөсүң депчи. Анан бүгүн мына чек аранын башчысын алып келдим. Бияка чыгыңыз, өзүңүздөрдүн губернаторуңуздар Абдикерим Карыбекович Алимбаев. Мына ушул кишини алып келдим, тапшырмаларды койдум. Эртең биринчи күндөн баштап демаркационный жумуштарды баштайбыз. Ляккондон баштайбыз, Ляккондон баштайбыз. Мына мен азыр айткан чек ара сызыктарынын негизинде, ушул чек ара сызыктарынын негизинде демаркацион жумуштарды баштайбыз. Ага биздин бүгүнкү күндө акчабыз бар, адам ресурстарыбыз жетишет. Бүгүн Кадамжайдагы жанагы да инженерно саперный рота деген бар эле Кадамжайда бизди. Баткенге бүгүн көчүрүп келдик, бүгүн көчүрүп келдик. Баткендеги жаткан солдаттарыбыздын баардыгын иштетебиз, баарын иштетебиз. Муну чек аранын Баткен боюнча башчысы полковник Надырбеков ушул башкарат. Мына бүт баардык солдаттарды иштетебиз дагы, быйыл ушул зымдарды тартып бүтүшүбүз керек да тез аранын ичиндечи. Чек арага зымдарды тартып бүтсөк, кудай кааласа, биз тараптан биз тартып бүтөбүз, алар тараптан алар тартып бүтөт. Зымдын бул жак бетинде биз тараптан, например, биздин эки чек арачыбыз, төрт чек арачыбыз акыры монтип ары басып, бери басып, контроль этип тура берет. Болду, эч ким эч кимге өтпөйт, эч ким эч кимге кордук зордук көрсөтө албайт. Ушуну менен, кудай кааласа, Баткен жергесинде толук бойдон, кудайга ошо кут кылсын, түбөлүк тынчтык орнойт, кудай кааласа. Биз мына мен башында айтып өттүм эле, башында айтып өттүм эле, ушул күнгө жетиш үчүн ушинтип бир элдин алдында жүзүбүз жарык болуп туруп, ай, биз баарын бүтүрдүк, баары жакшы болду деген күнгө жетебизби, жетпейбизби деп канчалаган ойлор болду эле, канчалаган ой санаалар болду эле, кыйынчылыктар болду эле. Ушуга мына бүгүн жетип отурабыз, кудайга шүгүр. Ушу бүгүнкү күнгө жетиш үчүн биздин чек арачыларыбыздын, жай тургундарыбыздын канчалаган кандары акты, ошолорду эстеп коюшубуз керек. Канчалаган балдарыбыз. Ушул мен чек аранын 1 метр жерин бербеймин деп, эй, кайт аркага, кайткыла, анан кийин кайрадан алабыз десе болбойт. Жок, мен бербеймин деп тырышып отуруп, ушул өздөрүнүн антынын үстүнөн чыгып, өздөрүнүн берген убадаларынын үстүнөн чыгып, ата энесинин, мамлекеттин берген тарбияласын ошол жерде көрсөтүп, балдарыбыз каза болуп кетти, туугандар. Ошонун баардыгы мына ошол балдарыбыздын көз жашы, ата энелерибиздин көз жашы, ошол балдар, өтүп кеткен солдаттарыбыздын, аскер кызматкерлеринин бала чака, тууган уругунун, ата энесинин, аялдарынын көз жашы баардыгы биригип келип туруп, бүгүнкү жеңишке кошкончо салымы болду. Рахмат ошол жигиттерге, ошол адамдарга, ошол ата энелерге, ошол коогалаңда каза болгон биздин жоокерлерибиздин ата энелерине Алла Таалам берген сабырына рахмат. Сабыр кылдыңыздар, туура түшүндүңүздөр, туура анча мынча бизге деле ачуу сөздөрдү айттыңыздар, бизди деле сындадыңыздар, бирок аны биз көтөрөбүз, бирок аны биз көтөрөбүз. Сиздерге дагы, урматтуу ата энелер, ушул жерде болсоңуздар, чоң рахмат. Мындан ары эми биз ушул чек арачылар жөнүндө китептер жазылат, ушул чек арачылар жөнүндө кинолор тартылат, ушул чек арачылар жөнүндө эстеликтер курулат жер жерлерде. Буларды унутпашыбыз керек. Жергиликтүү бийлик органдары, мына айрыкча Баткен облусундагы губернатор, аким, мэр города жана башкалар, баардыгыңар жер жерлерде ар бир баланын эстелигин тургузуп, ар бир балага ошо өлбөс өчпөс бир изин калтырып кетүүгө аракеттер жасагыла жана бул буйрук, аткаргыла ошону. Анда рахмат. Ушул мен сөзүмдү айтып бүттүм окшойт. Өзүм да көп сүйлөп койдум окшойт. Силерди бир айдан бериби, 1,5 айдан бери келбей калып, сагынып калган экенмин. Эми мындан ары жакшылыктарга келели, тойлорго келели, ушундай сонун жерлерде жолугушайлы, туурабы? Мен бүгүн Абдикерим Карбековичке айттым: «Абдикерим Карбекович, сиз азыр баштап туруңуз ишиңизди, жакын күндөрдө мен дагы Баткенге көчүп келем», — дедим. Келип ушул жерде жатам демаркация бүткүчө. Күндө барып текшерип турамын: бүгүн канча метр кылдыңар, эртең канча метр кыласыңар, бүрсүгүн канча метр кыласыңар деп. Ушинтип жүрүп, тез аранын ичинде мына иштерди бүтүрүп алышыбыз керек, туурабы, туугандар? Мен ойлоймун, силер дагы туура түшүнөсүңөр деп. Рахмат баарыңыздарга, баш иймей рахматымды айтам. Рахмат баарыңыздарга. Чогулган эл тарабынан өлкө жетекчилигине ыраазычылык айтылып, аксакалдар ак батасын беришти. Мындан ары Баткенде жакшылык, саамалыктар гана орун алышын, тынчтык жана ынтымак өкүм сүрүшүн тилешти. Чек арада турам өзүм. Дубалымдын ар жагы Тажикстан. Биз тажиктар менен көп агрессияларда, көп кыйынчылыктарды көрдүк. 30 жылдан бери бул кандай чек ара бөлүнөт деп чиелешкен маселелерди ойлоп, оюбуздун акырына чыкпайт элек. Бүгүнкү күндө мына Нуркожоевдин урматы менен мына Кыдыршаевич экөө келип, ушул маселени чечип, Хужентте жолугуп, кол коюшуп, эң бир сонун иштерди аткарып, бүгүнкү күндө мына элибизге келип, элге кичине нан, чай, тузга ооз тийдирип, элди чогултуп, элдин рухун, духун көтөрүп, мына бүгүн жыйынтыктап отурабыз. Биз бүгүн түшүндүк го, бүгүн эми мындан бияка бизде мына чек аралар чечилип, эми зым, тикенек зымдарды тартып, тынч жашоодо бизге тартуулап атат. Эми ушул адамдарга элдин атынан, журттун атынан, биз эми негизги жапа чеккен Лейлек району менен Баткен району болгонбуз. Мына Баткен, Лейлектин 90, 100гө кирген аксакалдары келип, жаштары келип, чайга ооз тийип, баардыгы курсан маанайда чогулуп отурабыз. Эми эмне дейбиз? Ушул бийликтеги турган адамдарга Аллахым ден соолук берсин, оомат берсин. Кайсы бир мамлекет менен болбосун, тең ата президенттер менен сүйлөшүп, кыргыз элине бакыт алып келип, тынччылыкты белгилеп, чек арачыларга Кудай кубат берсин. Кечеги күндүз чек араны коргоп, биздин чал кемпирлерибиз, бөбөктөрүбүз тынч уктап, эс алып атат. Урматтуу Камчыбек Ташиев Кыдыршаевич, сизди урматтап, ушунча эл мына чек араны чечип бергениңизге өтө кубанычта, өтө сүйүнүч менен, Алла Таалам дагы мага жамгырын төгүп, сизди чек араны чечкениңизге абдан кубанычтабыз. Сизге узун өмүр, биздин табиятта өсүп турган арчадай узун өмүр, сизге дайыма ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма ушундай эл баатыры болуп жүрө бериң. Сиз Кыргызстандын жүрөгүсүз, биз сизге ишенебиз, сизге дайыма сиз менен биргебиз. Баткен областынын көйгөйү ушул чек ара болчу да. Ар кандай жаман нерселерди көрдүк. Баткен облусу кыйынчылыктарды көрдүк. Мына азыр биздин кыргыз элинин бактысыга Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевич Кудай бизге берип, чек ара чечилип отурат. Мына эртеңден баштап демаркация башталат экен. Биздин Баткен облусу абдан курсан, сүйүнүп отурабыз. Акыркы чекит коюлду, мындан бияка коркпой жашайбыз. Ал эми мына өлкө башчыбызга, мына Камчыбек Кыдыршаевичке ийгиликтерди каалайбыз. Мындан нары дагы көп көп жетишкендикке жетсин, чоң чоң эле рахматыбызды айтабыз. Биз сизден өтө ыраазыбыз. Саламды сизге арнайын, колуңузду бекам кармайын. Эсен болуң ар дайым. Кыргызстан жерибиз аман болсун ар дайым, элибиз. Камчыбек экен аттарың, таза экен заттарың. Ойлоп турсак, биз бүгүн көп экен жакшы жактарың. Алысты көргөн көздөрү, генерал полковник герой болду өздөрү. Сизге кааларым: Кудайым жол берсин, Кожо Кыдыр кол берсин, Ала тоодой байлык берсин, арчадай жаштык берсин, таза көңүл берсин, узак өмүр берсин. Досторуңуз көп болсун, душманыңыз жок болсун. Жашыңызга жаш косулсун, ашыңызга аш косулсун. Аман болсун алтын башыңыз, 100дөн ассын жашыңыз. Саламатта жүрүңүз, дайым ойноп күлүңүз. Жашоодогу турмушта бала чака, үй бүлө, тууганыңыз менен бактылуу өмүр сүрүңүз. Кудайым сизге бере берсин, куюшуп келе берсин, Аллам бере берсин, айланып келе берсин, Теңирим бере берсин, тегеренип келе берсин. Рахматты сизге айтабыз, ыраазы болуп айтабыз. Бизден эсен аман кайтыңыз, бизден президентке салам айтыңыз. Мына бүгүн Баткен элине эле эмес, жалпы Кыргызстан элине деле өтө бир көйгөйлүү болгон маселелердин мына отчеттук жыйынтыгы берилип атат да. Энди биз мурда өтө абалыбыз оор эле, коңшу менен коңшулар келишилбегендиги, мына бир жыл аймакта ушуну чечилгенди, бул Баткен эли үчүн өтө эле бир чоң ийгилик болуп эсептелди да. Мына жана сүйлөп айтты, баардыгына экрандан көрдүк, карап отурдук, өтө кыйынчылыктарды айтып берди. Ошол 1 метр жерди дагы бербешке аракет кылган иштер, жумуштар болуптур да. Ошон үчүн мен айтам, бул бүгүнкү ушул жыйын өтө жакшы жыйын болду. Эки мамлекеттин ортосундагы көп жүз жылдык чечилбеген маселе чечилип отурат да. Бул биринчи маселе. Анан экинчи маселе, ушул командага, азыркы башында Садыр Нуркожоев турган команданын мына баардык эле тармактарыны мен ушул айылдын тургуну катары салып келатам да. Өтө баардык система бирдей калыпта өнүгүп кетип баратат да. Мен ушул бийликке ийгилик каалаймын. Келечегибиз кең, мамлекетибиз тынч болсун, эл журтубуз тынч болсун. Айылыбызды берип коюш үчүн бизге өтө оор болду. Себеби андан мурдагы жылы үйүбүздү толук күйгүзүрүп жибергенде өтө катуу стресске алынып, өзүбүздү өтө көтөрө элек элек. Мына бул мындайча болуп калды де. Бирок биз булардын баардыгын туура кабыл алдык. Себеби биздин айылыбыздагылар эң чеке, Кыргызстандын эң алыс жеринде болгону менен тургундарыбыздын баардыгы грамотный экенин түшүндүлөр. Себеби бул биздин айылыбыздын берилиши, алмаштырылышы Кыргызстандын тынччылыгы, Орто Азиянын тынччылыгы, элибиздин, өзүбүздүн элибиздин тынччылыгы, өзүбүздүн айылыбыздын, келечектеги муун балдарыбыздын тынччылыгы болуп эсепталып биз. Ошондой эле Баткен жаштарынын атынан Камчыбек Ташиевке айбалта белек кылышты. Мындан ары дагы коррупционерлер жана элдин тынчтыгына, ынтымагына, өлкөнүн өнүгүшүнө каршы болуп жаткандардын тамырын чабууну күчөтүүнү улантуу зарылдыгын Коррупция жасаганды, мамлекетке мына бүлүк салып аткандар, колго түйрөнү урсаңыз, ошондой бере. Рахмат. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Баткен. Эки достун ишине Алла Таала оомат берсин. Кыргыз элинде, кыргыз жеринде дайыма тынчтык болуп, кыргыздын туусун бийик көтөрүп, туудун айланасына Кыргызстандагы элдер биригип, ынтымакты, достукту, биримдикти бекем кармап, президенттин, Камчыбек Ташиев, сиздин саясатыңызды эл колдоп, кыргыздын туусун бийик көтөрүп, тынч аман жүрө беришиңиздерди баардык элдин атынан чын жүрөктөн каалайбыз. Амин. Аллаху. Рахмат. Чоң рахмат.